Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору аталып, эстафетаны алгандан кийин бул жылды татыктуу өткөрүү аракетин көрүп жатат. Азыркы тапта 20-апрелде боло турчу салтанаттын расмий аземине кызуу даярдыктар жүрүүдө. Маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов менен кала башчысы Талайбек Сарыбашев маалымат жыйынын уюштуруп, даярдыктар тууралуу айтып беришти. Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык салтанаттын расмий ачылышы 20-апрель күнү кечки саат 8:00 Акматбек Сүйүнбаев атындагы стадиондо башталат. Азыркы тапта борборду аянтка боз үйлөр тегерип, даярдыктар жүрүп жатат. 17-сине 23-үнө чейинки иш-чарага катышалы деп келдик. Мына боз үй тегип, бүгүнкү күндө даярдык көрүп атабыз. Андан сырткары кол өнөрчүлүк мастер-класс ар түрдүү ошол сүннөттөй, кыз узатуу жана башка кыргыздын улуттук оюндарын көрсөтөбүз. Андан сырткары айыл чарба өндүргөн продукциябыздан алып келип жарнактарды көрсөтүп, бүгүнкү күндө башталышы бул иш чара өтсө дагы кийин ай сайын иш чара өтүп турат деген ойдобуз. Бул күнү келген конокторго кыргыздын каада салты көрсөтүлүп, улуттук тамак аштын түрлөрү коюлат. Ал эми ар улуттун өкүлдөрү катышкан ири концертке болгон акыркы даярдык 19-апрелде өтөрүн иш чаранын уюштуруучулары билдиришет. Иш чарага жалпысынан 800 адам катышат. 200 адам Бишкектен келген жана түрк мамлекеттеринен келген чыгармачыл топтор, бийчилер, ырчылар, өнөрпоздор ошолордун баардыгы эртең машыгуу стадиондо болот. Генеральный репетиция 19 күнү саат 8:00 стадиондо генеральный репетиция жарыктандыруу менен, үн күчөткүчтөр менен, жалпы декорация менен толук кандуу генеральный репетиция 19 күнү саат 8:00 болот. Түштүк борбордо алгач ирет болуп жаткан иш чарага болгон даярдыктар тууралуу Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев жана маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов журналисттер менен болгон жыйында ой бөлүштү. Биз Ош шаарын бүгүнкү күндө маданий эле шаар катары эместен тарыхый шаар катары дагы көрсөтүүбүз зарыл. Бул биздин келечектеги туризм үчүн Ош шаарын бир туристтик бир шаар катары көрсөтүүдө абдан мааниге ээ болот. Бүгүнкү күндө мына массалык маалымат каражаттарыбыз дагы келатат. Казакстандан, Түркиядан, Азербайжандан, Түркменистандан, Өзбекстандан массалык маалымат каражаттары келип, ошол 20-21 апрель күндөрү ушул иш чараларды чагылдырып берип, ушул чагылдырууда ушул тарыхый жагын дагы айтып кетүү абдан абзел. Ошондуктан мынакей илимий конференцияда ошол Даван династиясынан баштап бүгүнкү күнгө чейинки Ош шаарынын тарыхы талкууланат. Ош шаары Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык салтанатына толугу менен даярдайт калаа мэри Талайбек Сарыбашев. Биз өзүбүзгө ушу берилген протокол тапшырмалардын баардыгын мынал 100% аткардык десек болот. Кудай буйруса биз Ош шаары ушул иш чараны өткөзгөндө толук даярбыз деген негиз бар да. Бизге ушул коноктор келе турган конок үйлөрү, ушул тамак бере турган ушул кафе ресторандарыбыз, кудай буйруса ушул түшүндүрүштөр жүргүзүлүп, бүгүн мындай конокторду күткөнгө даяр болуп отурушат. Иш чарага 500 жакын чет жактан коноктор келүүсү күтүлүүдө. Азыркы тапта эл аралык салтанатка катышуу үчүн чет өлкөлөрдөн өнөрпоздор келип баштады. Азыркы учурда расмий коноктордон дагы көп өлкөлөрдөн бизге уже өздөрүнүн жообун беришти. Булар Түрксойдун негизги өкүлдөрү келатат. Билесиздер, азыркы учурда Түрксойго мүчө болгон 6 мамлекет бар. Булар Казакстан, Өзбекстан, Азербайжан, Түркменистан, Кыргызстан жана Түркия өлкөлөрү. Ошол өлкөлөрдүн маданият министрлеринин деңгээлиндеги адамдар келатат. Андан тышкары Түрксойдун өзүнүн дагы башчылары келатат Түрксой уюмунун. Коноктордо атайын тандалып алынган түрк жана англис тилин билген ыктыярчылар коштоп жүрүү белгилүү болду. Алар туристтерге байыркы Ош шаары тууралуу да маалыматтарды берип турушат. Калаанын башка аймагы менен таанышууну каалаган коноктор үчүн акысыз транспорттор болот. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош шаары.